Атыңды да угуп алыстан. Мен аспап устасы эмесмин, бирок кызыгам. Түрк дүйнөсүнүн аспаптары мурда кандай болгонун ойлойм. Ооба, түрк дүйнөсүнүн белгилүү ырчысы, композитор Ирфан Гүрдал жыгач устасы эмес, бирок түрк элдеринин улуттук музыкалык аспаптарын чертип, изилдеп жүрүп, аларды өз колу менен жасай да баштаган. Бул аспаптарды тапыш да мурда Түркияда кыйын эди. Домбураны, комузду Түркияда таппай калдык. Ошон үчүн мен сүрөттөрдөн карап, болсо көрүп, размерлерин алып, ошолору өзүм устаканамда жасап баштадым. Анан кийин де бул мага кызык келди. О күндөн бугүнө аспап жасап атам. Ар тараптуу түрдүү өнөрдүн ээси Түркиядан келип, Манас университетинде окутуучу болуп иштегенине быйыл 2 жыл болду. Көп өтпөй эле кыргызча да үйрөнүп, сүйлөп калды. Студенттерге музыкадан сабак гана бербестен, ошол ойногон аспаптарын жасаганды үйрөтүшү — бул өзгөчө көрүнүш. Бул устакананы эки максат менен ачтык. Биринчиси, факультетте, архивде калган, жылдар, көп жылдар мында калып бузулган аспаптары оңдоп, колдонулар хале кетирмек. Экинчи максаты, бир түрк дүйнөсү музыкалык аспаптар коллекциясыны ортого чыгарып, муну студенттери болсо, коноктору болсо көрсөтүш үчүн устакананы ачтык. Устаканага бирде кыргыз уста алдык. Университеттин, факультетимиздин комузлары, аспаптары бозулса, кулагы кырылса, кылы копсо, үзүлсө, ошо устамыз бундары оңдоп салат. Түрк дүйнөсү аспаптарын да, жанларын да бурда жасап көрсөтүшкө үчүн ушул жерлерге астык. Ирфан Гүрдал бүтүндөй Орто Азия өлкөлөрүнүн тарыхына, маданиятына, өзгөчө музыкаларына кызыгып, изилдеп келе жатат. Кыргызстанга келгени эски музыкалык аспаптар тууралуу маалымат таба алды. Бул копузу мен Түркияда миниатюрлерден, эски сүрөттөрдөн карап, yeniden yaptım, canlandırdım. Азыр бурда да кыргыз улуттук аспаптар оркестрларында бул аспапка ыктыяч бар деп айттылар. Ошол аспапты бир аз комузга да окшотуп, кыргыз күлтүрүнө мен белек кылдым. Бул аспап азыр Камбархан оркестрасында ойнонот. Камбарханга бердик экөөнү. Музей сыяктуу бир жер ачтык. Бул студенттер келет, бурда көрөт: азербайжандын сазы кандай, сибирьянын сазы кандай, казактын, кыргыздын аспаптары, ушундарды көрсөтүп атабыз. Бул менин өзүм жасаган түркмөн дутары. Бул факультеттин аспаптарынан, бирок бозулган эди, оңдодук. Домбура, казак домбурасы. Ушу чертмек, адын чертмек койдук да. Бул жаңы аспап. Бул Алтай түрктөрүнүн аспабы, экеле. Комузу билесиз. Бул Балканлардагы түрктөрдүн эки кылды аспаптарынан, эки телли. Бул түрк сазынын кичинеси. Мында бир кыргыз кыл кыяк бар. Дагы жанысында жасайбыз азыр. Түркиянын аспаптарынан ут, кеменче, кабак кемане. Булар да Түркиянын аспаптары. Бул аспаптардын көбү иштебейт, азыр иштеп атат. Сарайдын гана салкын ай тосунан, сагызган гана учат эз осунан. Түрк дүйнөсүнүн музыкасы тобунун куруучу дирижеру Ирфан Гүрдал 100гө жакын ыр жана күүлөрдүн, музыкалардын, саундтректердин автору. Анын чыгармачылык жыйнактарынын Түркияда жети альбому чыккан. Кыргызстанга келгени төрт жолу жеке концерт берип, 20дан ашык концерттерде солист болду. Казак, кыргыз даласынан, Оғуз, түркмен яйласынан, Шанлы Керкük каласынан selam olsun. Өзүнүн бай тажрыйбасы, чеберчилиги, адамдарга кылган мыкты мамилеси менен баардыгынын жүрөгүнөн түнөк тапкан түрк дүйнөсүнүн өкүлү Ирфан Гүрдал Кыргызстандагы милдетин аяктап, жакында Түркияга кайтат. Ал түрк дүйнөсүнүн музыкасы тууралуу китеп жазаарын белгиледи. Деги эле музыка дүйнөсүндө көп ийгиликтерди жарата беришине тилектешпиз. Клара Кудайбергенова, Бишкек, Кыргызстан. Жаш карыбас болсочу.